Мына бул Барпынын баяшкасы, Алайдын эмес. Ушу баяшка, Баялыда ушул кичинекей ат бар экен. Теке улагына возвраты менен дейт. Командалык оюнда дагы результаттар бар дейт. Маалыматтарын берели. Сиздер кимге жакса, кабарлашыңыздар. Өткөндө дагы бир Сары Кашка ушул сымал ат чыгарган. Ошону азыркача менден салып сурап атышат. Бул ошонго окшогон кыймыл аракети менен ушундай дагы бир ат таап келдим дейт. Маалыматын береличи, баасы да жеңил жөндүү экен. Болду. Баягы, келиним. Эми бул аттын маалыматын бере берели. Жаш 3 асы. Жашы 3 асы, э? 1.50 плюс. 1.50 плюс. Ага. Акчасы 195 000 сом. Жакшы экен. Така улагына гарантия. Возвраты менен. Ага. Үйрөнүп тасыгып кеткен атпы? Ака, любойун апарып чабып көрсүн, ака. Кала аркага иштесин. Кала апарып жаш балдар чапсын. Тек улак алса, ушу качып куткарыштын аракетин кылабы? Ака, 5-5 аламан, любойун апарып чапсын. Ага. Жакшы экен. 5-5те результаттар да бар дедиң? О, ака, мыкты аргымак деген дипломдор бар. А, жакшы экен. Жашы 3 асы экен, баасы 195. Көрүп атасыңар аттын кыймыл аракетини, мүчөсүнү. Жерге жакын, ушу бунун үстүнөн эңилсең, бир 90% улакталат экенсиң да, жерге жакын экен. Ака, үстү эми өтө ток. Толобу? Өтө ток. А, жакшы. Азууларыны көрсөтүп коелу кызыккандарга, мынакей. Жакшы. Омуроосу, туяктары. Нар жак айдачы, арт жактарын көрсөтөлү. Эй. Жакшы. Болду, иним, бери кайтара бер. Ага. Ушул ат Барпыда турат, туугандар. Москвадан ат сурап аткандар. Жанагындай жаш балдарга ат издеп аткандар мына. Баасы да жеңил, үйрөнүп кеткен ат деп атат. Коркпойсуңар дагы. Айныды, башка болду деп. Чаап, чаап туруп, балаңар улакчы болгондон кийин базарга апарып сатып бере бересиңер. Болду, иним, жарайт. Баягы номерди айталы: +996 554 554 60 60 76. 60 60 76, а? Ушул.